11 сентябрда энергетика министри Хабар мамлекеттик агенттигине барып пресс-конференция өткөрдү. Кышка катуу даярдыктар көрүлүп жаткандыгын айтты. Энергетика министри Талабек Ибраевдин сөздөрүнө ишенип, карапайым калк арасында баары жакшы болот турат деген үмүт жанды. Анткени Талабек мырза учурда балыкчынын кампасында 468 000 тонна көмүр Бишкекке жөнөтүү үчүн даяр турганын айтты. Поэтому нет беспокоиться. Уголь будет поставлено. В пределах мы считаем где-то 3-4,5, около 5000 сом. На сегодняшний день на складе Балыкчы у нас заготовлено 468 тысяч тонн угля для отправки в город Бишкек. Поэтому нет смысла, как говорится, беспокоиться. Куда Бог даст, к концу недели на всех складах будет минимум 60 минимум 120 тонн угля. Жогорку кеңештин депутаттары кара кече көмүр кенидеги ишканалардын ишмердүүлүгү менен жакындан таанышуу үчүн барышканда Талайбек мырза жогоруда айтылган сөздү ишенимдүү кайталаган. Элге кайрылып кетет элем, ушул көмүрдүн баасы 4,5 миңден 5 миңге чейин барат Бишкек шаарына жеткенде, азыр Балыкчыда 468 миң тонна көмүр турат. Ошону дагы мына ушул жуманын ичинде 3-4 күнү вагон менен жөнөтөбүз. Эмне үчүн вагон менен жөнөтөбүз? Ошонун баасын жана 4,5-5 миң сомду кармап калыш үчүн ошол вагон менен ташып атабыз. Машина менен ташыганда кымбатыраак болуп калат. Мындай ишенимдүү айтылган сөздөргө карапайым калк эле эмес, эл өкүлдөрү да ишеничтүү болуш керек. Бирок айтылган убадаларга анчалык ишене бербеген биздин журналисттер аны тактап көрүүнү чечти. Бул видео 2023 жылдын 12 сентябрында Балыкчыдагы көмүр кампада тартылган. Көмүр филиалынын базасындабыз. Разгрузочная погрузочная базасындабыз. Мына азыр кутуп үстүндө бүтүнө киреш жери весовой. Яка кирип туруп мына эки этаж көмүрдү жыйып атат. Оң жагында мына погрузчик отборду жыйып атат. Элге сатылып атат 3655 сомдон. 3 günden beri satılıp atat. Bugünkü gün 12 sentyabr 2023 yıl. Топтолгон көмүрдүн көрүнүшү. Министр айткан 468 000 тонна көмүр топтолду деген ойдо тактап коюш үчүн Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын Ысык Көл кемечилик филиалынын жетекчиси Куан Касымкуловко чалдык. 18,5 да. Энергетика министри деген айтып атат го 468 000 тонна көмүр Балыкчыда топтолуп турат азыр деп. Жок, биздин быйынкы планды алмаштырууга деп атам да. Демек бул калп маалымат болуп калып атабы ошондо. Куан мырза ошентип телефонду коюп салды. Кампада болгону 20 000 тоннага жетпеген көмүр бар экен. Мындай маалыматты берген үчүн министрдин тепкисинде калбаса экен деген ой менен биз да калдык. Чын эле кимисине ишенебиз? Көмүр кампаны жетектеп, канча отун жыйналганын көз алдынан өткөрүп турган Куан мырзагабы же түздөн түз президентке баш ийген министрлер кабинетинин мүчөсү эл жүгүн мойнуна алып, ишти мыкты алып барып жатам деген энергетика министринеби? Урматтуу Талабек Омукеевич, калк алдында катуу айткан кептериңиз калп эмеспи? Өзүңүз менен кошуп бардык жоопкерчиликти моюнга алам деген ажоону да кеп сөзгө калтыргандан корккон жоксузбу? Жок, силердин айтканыңар карандай калп десеңиз, айта турган оюңуз өз чындыгыңыз болсо, биздин редакция сизге аянтча түзүп берүүгө даяр. Урматтуу көрүүчүлөр, чындыкты элден жашырып жаппай, болгонун болгондой айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Экранда көрүнгөн QR кодко багыттап, шилтемени басып жазылсаңыз болот. Лайк басып, сунуш пикир калтырууну унутпаңыз. Видеонун шилтемесин башкалар менен бөлүшүңүз. Мыйзамсыздыкка күбө болсоңуз, төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Мыйзам диктатурасы орногон өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да кайдыгер карабай катарга кошулуңуз.